жаңы биринчи ант берген күнү мен барып депутаттардан сурандым эле. Аны көпчүлүгүңүздөр деле көрсөңүздөр керек эле. Сурандым эле. Bir elder çıkıp bir 100 kişi, 200 kişi çıkıp öyle bir meseleni götürüp öyle kıyıkırıp kalsa öyle çurkap gelip öyle mikrofonda eleye kalıp durup ette oşol temаны aytıp anan elge jakşı görünüp kalış gerek da. Şaylooçularına elge jakşı görünüp. Al mesele tuura emespi, mamleket üçün paydabı, ziyanbı al urup oynoyt da. Gelip öyle kıykırış gerek. Jok 3 ayga kılgıla, 2 ayga kılgıla, kaltırgıla ana mыңдай anan akmaksыңар, el düşmanısыңар dep. Как будто onu elin adamı, a biz elin düşmanı mamleket. Şoň üçin dagы bir jolu deputatlardan suranıp ketetiler. Любой нерсени көтөрөрдө терең талдап алып, изилдеп алып, жет өлчөп бир кесип, мамлекетке пайдасы кандай, элге пайдасы кандай, анан ошо биз туура эмес жасап атса мамлекет, анда мен эч кимди кыйкырба деп айтпайм. Мен да депутат болгом 2 жолу. Мен никогда чыгып алып микрофонго популист менен кыйкырчу эмес элем, уялчу элем, кой эртең уят болуп калбайын деп далилдеп алып туруп, анан элге каршы келе турган болсо, маселе болсо анан алып чыгат элем да. Ошон үчүн депутаттардан дагы бир жолу суранамын. Ушундай маселелер чыкканда чогултуп, депутаттын укугу бар, кергиле деп бир залга топтоп алып, ошо ызылдап аткан элди кана эмне маселени көтөрүп атасың деп туруп анан өкмөттүк тарапты да чакырып алып, эки жакка отургузуп алып, дискуссия кылып туруп, анан кийин анан микрофонго барып анан айтса жарашат да. Ошон үчүн депутаттардан дагы суранам.